Туугандар, 18 март 2025 жыл, саат 3төн 5 мүнөт өттү. Жалал Абад областы, Ноокен району, туугандар. Банктардагы жана акча алмашуу жайында рубль, доллар, евро боюнча маалыматтар беребиз. Бүгүнкү күндө экинчи видеобуз. Сиздер колдоп, лайк басып, жакшы комментарий калтырып турсаңыздар, мынтип биз сиздерге видео да чыгарып турабыз. Рубль дагы өтө сонун, көз тийбей турган даражада көтөрүлдү, туугандар. Бизди кайсы жерден көрүп жатканын сөзсүз түрдө жазып коюшту унутпаңыздар, биз кызматтабыз. Туугандар, муну караңыздар: доллар 86,60ка арзандаган, евро 94,30, рубльду 1,025ке чейин жогорулаткан. Эске салсак, эртең менен рубль 0,15, 0,17 болуп турган. Акча алмашуу жайларда дагы рубль 1,025, банк компаньон 1,015. Туугандар, бул, туугандар, өтө сонун жаңылык, өтө жакшы көтөрүү, көз тийбесин. Биринчиден, рубль дагы деле көтөрүлө берсин. Туугандар, сиздер лайкты былжылдатып ургула, 1000 лайк, 2000 лайк, 5000 лайкка чейин жеткизип коелу. Бул жерде Айыл банк рубль 1,02, Оптима дагы 1,02ге жогорулаткан, Дос Кредо банкы 1,02, Бакай банк 1,022, Киаси банк дагы рубльду 1,025ке жогорулаткан. Ноокен Масы, кызматта Эдил Мырзакулов.